Ассаламу алейкум, кадрман көрүүчүлөр, Кабарча 24 каналын катталуучулары. 7 январь 2020 жыл Жалал-Абад областы Нокен районуна караган Акпата бүгүнкү айылдарында бүгүнкү мал базарына келдик достор. Өзүңүздөр көрүп байкаганыңыздардай базар бүгүн бир аз сузурак болгондой, анткени туман болуп бир аз кар жаап да турат. Ошондой болсо да мен сиздерге бүгүнкү күндөгү мал жандыктарга болгон, койлорго болгон баалар менен тааныштырамын достор. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар. Каналда жаңы болуп жаткандар каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Бука жакшы бука экен. Канчадан болду букалар? 79 000 болуптур. Бунусучу 62 000 болуптур. Бунусу 2 жашар букалар. Аркы жетелеген, биринчи жетелеген өтө семиз бука экен. Эти да 79 000 болду деп түшүнүп. Мына достор, бул жерге мындай жерге талдан ангус букалар келиптир. Жана уйлары да бар экен. Биринчи тууган кунажындар экен булар. Ошолор биринчи малдар экен. Букаларды бир жашар боло электе, жазга бир жашар болуп калат деп ушуларды 60 000 кем бар деп. Баа болду, болбоду булар? Баа болду. Канчадан болуп атат? Канчага чыкты? Экөөнү 110 000 болду. Экөөнү 110 000 бербедиңсе? Бербедим. Экөөнү 110 000 бербептир. Бир жашар боло элек. Уйларын 70 000 кем бар деп турат. Булар баа болду. Булар баа болду, боло элек. 65 000 бербедим. 65 000 бербедиңсе? Жакшы породалар жакшы экен. Канча сүт берет экен булар? Булар эми эт багытында да. Ха, эт багытында булар. Булар мындан да чоңоет, жакшы чоңоет булар. Эт багытында ангус породадагылар экен достор. Ушулар азыр мен мүмкүн болсо сатуучунун номерин да алып коебуз. Эгер сиздерге керек болгон болсо кулагыңыздан сураштырсак дагы болот, болуш керек. 778 42 03 03 атыңыз ким? Нурдин. Нурдин агабыз. Жерге талдан э? Жерге талдан ушул Нурдин агабыз багат экен, бирок азыр сата тургандары жок экен. Россиядан кичинекейлеринен алып келген экен. Өзү өстүрүп чоңойгон экен, чоңойткон экен буларды. Жакшы уйлар эт багытындагы. Азыр бир жашар букасын мен сиздерге көрсөттүм. Сыртта алып чыгып кетип аткан 79 000 сатып тур ошол бир жашар бука экен. Мына ушул бер жакта турганын кичинекей музоосу да бар экен. Эркек ургачы, эркек экен э? Ургач экен. Мындай жаңы туулган музоосу бар экен, ургачы. Сан уйду азыр агабыз алды, 73 500 алыптыр. Үчүнчү музоосу экен, чоңоюп калган эркек музоосу. Чекеден эле көрө турган болсок, мындай желиндери ишип көөп калыптыр достор. Сурап көрөбүз уйларды. Жаңы туулган музоолор менен экен. Уйларды канчада алат? 70 000 80 000. Бунусу 70 000 80 000. Канчанчы балдары булар? Үчтү тууган, экини тууган экен. Сүт жакшы эле берип атабы, мынан желин жакшы экен. Мына ушундай желиндер менен экен. 70 000 80 000 деп айтылып жатат. Жакшы уйлар экен. Мына кийинки уйларды дагы көрө турган болсок, булар дагы жакшы чоң уйлардан көрүнүп турат. Желиндери да жакшы эле экен. 5 литрден аз эмес сүт берет болуш керек. Сатуучу менен сүйлөшөбүз. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Уйлар канчада атасыз? Үйдү 10 алдым, 71. Өзүңүз алдыңызбы? 71 000. Канчанчы баасы экен? 3-дө десе. Бунчу, буну сатып атасыз, алдыңыз бу? Эм алдым, 66 000. Буну 66 000 алыптыр. Жакшы кунажын экен. Мындай музоосу чоңоюп калган. Эркек окшойт э баласы? Эркек экен. Ушундай балаларга алыптыр достор буларды. Сан уйлардан мына ушул да чоң уй көрүнүп турат. Канчанчы баласы экен? Ассаламу алейкум. Үчүнчү баласы, канчада атасыз? 90 000 кеми бар деп турат. Муну сүт канча берет экен? Сүтү 10 литр берет. 10 литр сүтү бар экен достор. Эркек сүт берет. Эркек торпогу мындай музоосу жакшы экен.
чоң үй экен өзү дагы. Ушундай уйлардан баксаңар жакшы болот. Жаң туулган мызбасы менен ушуну 65,000 кеми бар деп турат. Канча сурап атат? 63. 63 кылып атса, 63,000 кылып атат экен азыр, бербей атат экен. 67. 67 литр сүт берет атат буну. Жаш кунажын экен өзү. Мына желиндери дагы жакшы. 67 литр сүт берет экен. Мындай биринчи тууш экен буну жаш уйлардын. Ушундай кичинекей музолор менен жакшына кылып терилерден жаап да коюптур. Канча деп атасыз буларды? 60. 60,000. Биринчи баласыбы? Биринчи баласы экен. Азыр агаларыбыз баа кылып көрүп атат. Сен бул үйдөн дагы бир аз маалымат алып көрөлү. Канча дедиңер мал? Канча деп атасыңар? 62,000 деп айтып жатат. Биринчи баласы? Баа кылып атышабы, канча кылып атышат? 58,000 болот. 58,000. 58,000 бербей атат экен. Жаң туулган музасы эркек экен. Келиндерин конкретно көрөбүз. Өзүнкү бу. 58,000 бербей жатат азыр ушуну. Канча кылып атасыз экен? 52,000. 52,000 кылып атат ушул үйдү. Мына жерге чоң парадок үйлөр окшойт. Мындай мүйүзү жок үйлөр экен. Парада кандай экен мына? Ангус эмеспи? Канчада атасыңар? 70 деп атат. 70,000 деп атат экен. Баа кылып атышабы? Баа кылып атышат экен ошолор. Мына торпого менен канчада атасыңар? 60 берип атат. 60,000 берип атат экен. Азыр бул жакта баа болуп атат экен. Мына ушундай жаш кунажын экен. Биринчи тууш болуш керек. Канчанчы баласы экен бул? Биринчи. Канчада атасыз баасын? Баасын канчада атасыз? 70 деп атабыз. 66 кылышты. Эми 60га түшүп алышты. 62 ушундайга түшүп алышты. 66га бербедиңиз эле эртең менен? Эртең менен 66,000 берген эмес экен эле. 70,000 деп айтып жатат. Уй жакшы, жакшы уй экен бирок. Көрүнүшү чоң уйлардан экен. 66,000 берген эмес экен, азыр 62,000 сурап атат дейт кайра. Мына ушундай кызыктуу базарлар болот достор. Акча саналып жаткан жерден көрөлү, сатылган окшойт. Канча болуптур? 46,5 болот. 46,5 кетиптир ушул. Экини, үчтү тууган уй болуш керек. Азыр боозбу? Боз. Канчаны тууган? 5-түү. 4-түү тууган экен, азыр 5-түүсүн тууйт дейт ушул агабыз. 46,5,000 сатыптыр. Канчанчы туушу? Туушуна келген эле 8-чи класстан качып алган. Мына ушундай агаларыбыз тамашалап, тамашалап айтып жатат. Жаш машин экен, 8-чи класстан эле ушундай букадан качып калган дейт. Албетте тамаша достор. 55,000 кеми бар деп турат. Ушул агабыз тамашалап айтып жатат. Азыр боз экен. А болду, болду элекпи? Мунун торпогу бар эле, торпогун бөлүп саттым эле. Бөлүп саттыңыз торпогун. Канчага бердиңиз торпогун? Торпогун 68,000. 68,000 бербептир эле. Өзүн азыр канчада атасыз? 35 дейби? 35. 35,000 кеми бар дептир. Канчаны тууган? 2000 тууган экен. Торпогун бөлүп сатып. Мындай карала болгон субайлардан, жаш кунажындардан сурап көрөлү. Канчада атасың ал аны? 40,000 кеми бар деп турат. Боз кысырбы? Думан. Болсо дагы кечирак окшойт а. Бүгүнсүн канчада атасыз караны? Бул деле ошол. Бул да кара дагы ошол баада деп атат. 40,000 кеми бар деп турат. 2,5-3 жашар болуп калган кунажындар болуш керек. Мына ушундай
бир жарым жашар суайлардан көрө турган болсок, муну алдыңызбы? Сатылабы? Канча татасыз? 26 000 тем бар деп турат ушул. Бир жарым жашар болуп калган. Буганча суай достор. Ушундай суайлардан дагы көрөлү. Мына ушундай суайларды 30 000 кем бар деп турат кулагаларыбыз. Мындай кичинекей торпоктор да бар экен, булардан дагы көрөлү. Эркек торпоктор экен. Беш алты айлык торпоктор болуш керек ушулар. Азыр сурап көрөбүз сатуучудан. Булар канча деп атасыз? 26 000. Нартыларыбызчы? Булар азыр сурап көрүп атышат булар. Кызыгып 26 000 кем бар деп айтып жатат. Эркек торпокту алып чыгып алышкан окшойт, же сатылабы? Сурап көрөлү. Кашкасы бар экен. Канча деп атасыз бул? 34 000. 34 000. Баа болду болбодубу? 32 000. 32 000 берип бериңиз ба? 32 000 бербептир. Бир жашар боло элек, жазга бир жашар болуп калат. Чекеде турган ушул агаларыбызды көрө турган болсок, эркек торпоктору канча деп атасыз буларды? 55 000. Экөөнү? Экөөнү 55 000 кем бар деп турат. Унсун канча дедиңиз? 35 000. 35 000 деп 7-8 айлык жазга бир жашар боло турган ушулар эркек торпоктор достор. Бул агабыз алган окшойт буларды. Алдыңызбы же сатылабы? Сатылабы. Канча деп атасыз буларды? Канча деп атасыз? 2 000 65 000. 2 000 65 000. Баа болду болбоду? Болду болду. Канчадан болду? 60 000 бейман. 2 000 60 000 бербедиңиз. Мына ушундай 29 31. 29 31 кылып тур ушундай 60 000 экөөнү бербептир агабыз. Мына ушундай чоң букалар да байланып турат, бирок булардын жанында сатуучулар жок экен. Нар жакта чоң букалардан көрөлү. Ошол экөө бар экен булар. Мына достор, мындай чоң букалар алыныптыр. 3 жашар букалар. Экөө 100 000 200 000 болуптур. Чоң букалар сатылыптыр. Мындай букалар сатылыптыр, 170 000 кетти дейт. 2.5-3 жашар болуп калган букалар булар дагы. Мал жандыктардан дагы көрдүк достор, эми койлордон дагы көрүп коелу.